Ассалам алейкум. Ассалому алейкум. Бишкектиктер бул жака көчүп кеткенби, эмне беле? 1-апрель, 1-апрель десе, көпчүлүгү тамашалап атат экен деп түшүнүп алышыптыр да. Биздин учурда алдап коймой күн деген болчу эле 1-апрель. Эмне болуп алдап койгон күн экен десе, Ленинди бирөөлөр кармап алып, «Сен Ленинсиңби?» десе, «Жок, мен Ленин эмесмин» деп алдап коюптур деп. Ошондой Ленин өмүрүндө бир эле жолу калп айткан экен да. Неме, кече Абдылда ака бирөөгө кармалып калыптыр да. Анан Абдылдасыңбы, эртең концерт барбы десе, «Жок» да, анан алдап коюптур да, ошондон болуп атат да. Абдылда, көп колго түшүп аткансыңар. Мен эме, концерт баштаардын алдында бир нерсе сурап алайын дедим эле. Эми сен түштүктөн эмессиң. Бизде мынау нарындыктар галдирбай деген сөзгө түшүнбөй атышат да. Галдирбай да. Аны ким айтыптыр? Аныбы Рахман айтыптыр. Рахман айтыптыр ушу. Жок, мен дагы уктум аны. Мындай да. Эми сиз, мен, Абдылда ака үчөөбүз коалиция болуп, ушул ар бир айдын 6сын баштап, үчөөбүз коалиция болуп, Рахман акени жетекчи кылып койдук. Ал сөзүн мен кечээ уктум ушу. Рахман ака айтканбыш бирөөлөргө, «Мен билбей ошо галдирбайларга кошулуп алыпмын» депчи. Жок, ошону угуп алып, Ал мен мындай да. Жердештерим сурап кел деди. Негизи биздин нарындыктардын лексиконунда андай нерсе жок экен. Ал мындай, баке. Жамбыл бар го. Жамбыл баягы күнү самолет менен Ошко учса, Ошко учуп, Жалал Абадка конуп калыптыр да. Анан эми биягына такси менен кетип калам деп барып, таксиге отуруп, отурган боюнча уктап калган экен. Көзүн ачса, такси кайра Бишкекке алып келип коюптур Жамбылда. Неге? Ошондой болуптур да, бияка алып келип коюптур Жамбылды Бишкекке. Келесоо го. Кандай? Келесоо го дейм. И, анан ошо келесоону бизде галдирбай дейт. Анда Рахман байке бизди ушулар менен иштеп атам деп айтып аткан турбайбы, э? Жок, мисалы, галдирбай деген сөз мындай да. Биз жакта деле андай көп айтылат, мисалы үчүн, кара сууда көп айтылат. Рахман ака кара суу, анан акыркы күнү өзгөндүктөр көп айтып жүрөт ушу галдирбайдычы. Өзгөндүктөр көп Галдирбай айтат дегенди экен. Абдылда байкеден бир сурап көрбөйлүбү? Сураңыз, Абдылда акеден ишенбесеңиз. Барбы Жок, Абдылда ошондой аке. сөз деп. Мына, келе. Эмне ушундай айтам, эле калганын куу бердик дейсизби, болгону ушул да. Аны айткан жокмун, микрофондорду береги алып келип албайсыңарбы? А, бизде бар да. Биз өзүбүздө бар ушул эле. Муну киши Мен бир концерт баштап нерсени чечип алайын деп, бияктан сурасам, бул бирдеке деп түшүндүрдү. Негизи мына галдирбай деген Кандай? эмне өзү? Эмне деген сөз ушу галдирбай? Галдирбай деген сөз Токтогул. Каякта? Галдирбай деген сөз Силер жакта Токтогулда барбы барбы, жокпу? ушундай? Бизде Токтогулда галдирбай деген сөз да жок, галдирбай да жок өзү. Анда силер жакта Аны экен. кайсы галдирбай айтып жүрөт, айтчы мага? Рахман да. Эмне деп? Мындай да. Рахман байке айтыптыр, элдерге барган жерге, чогулган жерде эле айта берет экен да. Ушул Абдылда Борончу, Тынар, ушуларды галдирбайлар менен иштеп жаман кыйналдым. Бекер ушулар менен иштеп алыпмын деп айтат экен. Соомуз. Ошо элдер көп айтып атышат. Эй, биз менен иштеп атып алган кайра бизди галдирбай деп. Ооба. Ошону айтып, азыр мен концертти баштайын десем, бул ошону Галдирбай токтотуп го. алат да. Мен концертти эми учурашып баштайын десем, бул ушуну чечип алалы дейт. Жок, чечип алыш керек. Чечип алыш керек. Неге бизди галдирбай дейт, өзү галдирбай? Билбейм. Жок, аны биз Жок, аксакал кылып, бизде дайыма ушундай да, жетекчилер билбей эле кетти, өздөрү балп эттирет дагы, анан биз айтсак, айтып атат дешет да. Ой, галдирбай. Ошону Ошону үчүн концертти баштабай туруп чечип алалы да, туурабы? Биз аны аксакал кылып концерт жетекчиси койсок. Рас биз галдирбай болсок, анда кете берели да, аны өзү кое берсин. Мына үчөөбүз бирбизби? Эркекче, э? Силер да галдирбай кылып алат. Жок, эми башында үчөөбүз коалицияны үчөөбүз түзгөнбүз, туурабы? Ооба. Башында үчөөбүз алып кетмей болгонбуз. Үчөөбүз бирбиз. Ооба, үчөөбүз Башыңызда шайланганбыз, башында үчөөбүз өзүңүз койгонбуз. Анан кайра бизди Галдырбай деп, о. Сураңыз ишенбесеңиз. Галдырбайды чакырыш керек экен анда. Жок, эми иштешебизби, иштешпейбизби, ошону Жок, чечип алалы. Мындай кылабыз, мындай кылабыз. Эч качан ойлонбогула, андай Галдырбай менен биз иштешпейбиз. Всё, болду. Сразу. Жок, эмне кылабыз, иштешпейбиз деп Кет айтабыз. деп эле бетине айтабыз. Кетпейт да. Деп. Эмнеге кетпейт? Эми ал киши тааныбайсыз го, эми сиздин бетиңизден аныкы кичине калыңыраак да дагы. Жок, түшүнбөй калышы мүмкүн. Анда мындай кылабыз, таркайбыз. Таркайбыз. Үчөөбүз таркап кетсек, Точно. кимге? Вот мына үчөөбүз таркап Кимге кетсек. жетекчи болот? Каяка барма, кимге жетекчи? Чын, таркап кетип калсак, анда эле кетет да. Всё. Биз Галдырбай болсок, демек, өзү да Галдырбай. Ал Галдырбай. Саламатсыздарбы! Кечирип койгула, эмне концерт баштап атасыңар? Эмне баштап атасыңар, эй? Я. Кайра мен түктейсиңер да. Айтпайсыңарбы? Жок, эмне баштап Жок, сен- атасыңар? Галдырбайсыңар го, баштабайсыңарбы? Туу. Азыр Жок, айтабыз дедиңер го. Жок, мен аны жакшы түшүндүрө албайт экенмин, сиз өзүңүз айтсаңыз я. Жок, эмне болду, баштабайсыңар? Мындай Бордочу. болуп тур да, Рахман ака. Биз үчөөбүз коалиция, өзүң айтчы. Мындай да, биз демократиялуу мамлекетте жашап атабыз да, кандай дейсиз? Туура. Туура. Туурабы? Ошондо көпчүлүккө баш ийиш керек да, туурабы? Туура. Ошондо мынабул жүрөгү түшүп кетсе деле айтыш керек да. Ошондо мынабул үчөөбүз турабыз да, биз эми негизи төртөөбүз да, туурабы? Так. Ошо бирөөсү жаман ашчы болуп атат. Мындай. Ну, эми- Кыйытпай эле айтыңыз, мына бирөө жакпай атат да бизге. Ну, жакпаганын кеңешип туруп кеткин да, калганын башта да концертти. Ошого үчөөбүз чогуу болуп алып, анан үчөөбүзгө бирөө жакпай атат да. Эмне деп атат булар? Айттым го, Галдырбай деп, түшүнбөйт. Чоң адам дөпөрөс болот деген чын да. Бай. Мындай. Мына. Мына мен Тынарды жакшы көрөм, Тынар мени жакшы көрөт, экөөбүз Бокени Бокени жакшы жакшы көрөбүз. көрөбүз. Турабыз да. Сизди ким жакшы көрөт? Биз үчөөбүз аябай ынтымак. Анан жакшы көрбөгөн адам менен иштеше албайт экенсиң да. Жок, мындай кылалы. Ушинтип айтсак, түшүнөбү? Жок, мындай кылбайлы. Ким постоянно концертке катышпай, кааласа келип, кааласа жоктор кетсин дегенсип атабыз. Анда Тынар кетсин анда. Мен бир айдын алтысынан кийинки айдын алтысына чейин ушул жерде эле жашап атам го мен. Мен түшүн. Ошо Ачык мындай. эле айтыш керек экен анда. Кетишиң керек болуп атат. Менби? Ооба. Эмнеге? Билбейм, мына Галдырбайлар айтып атат. Айлана, мени деген үчөөң биригип туруп дайындагансың. Ооба. Ооба. Эгер Эми үчөөбүз кетсин деп атабыз. Анда силер да кеткиле анда. Туура элем, Жок, биз да кетпесек. Биз кетсек, кетесиңби? А силер кетсеңер, кетем. Эркекче. Эркекче. Келе кол. Мына. Мына. Биз үчөөбүз таркатып кеттик. Мен да кеттим анда. Бол, ким койсо ошо койсун концерт. Болуп тур. Кетет, бая эле ушинтсе кетмек. Мына ушинтип эле кетип койсун. Кайра келип алды. Эмне? Келип алды. Силер эмне келип алдыңар? Ойлонойун. Биз кайра чогулдук да, бириктик. Анда мен да келдим анда, чогулсаңар, ушу чогуу турабыз анда ушул жерде. Биз үчөөбүз вообще таркадык. Кет бар. Үчөөбүз үч жака кетти. Анда мен да кеттим анда мен. Силер таркасаңар, анда мен да кеттим. Эмне болду? Кеттиби? Кетти көпме? Мына кайра үчөөбүз. Баштадыкпы кайра? Эч түшүнбөйт экенсиң да. Вообще точно Галдырбай экенсиң да. Жок, эмне болду, чогуубуз да. Силер келсеңер, мен да келем да. Бир жерге алып барып эле муунтуп коюш керек экен да, муну ансыз албайт, кетпейт. В общем, таптакыр кеттик. Вообще эле үчөөбүз. кеттик мына. Майли, кетсеңер, кетем мен дагы. Шаңдыра кол чаап коюңуздар. Анда эмесе, урматтуу туугандар, мына бүгүнкү концертибиз албетте. Рахмат.